Саламатсыздарбы, урматтуу студенттер. Ош мамлекеттик университетинин номер 2 дене тарбия кафедрасы бүгүн сиздер менен дагы кезектеги видео урогун баштайт. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы жеңил атлетика. Жеңил атлетикадагы көнүгүүлөр, үй шартында дене тарбиялык даярдыкты күчөтүүчү көнүгүүлөрдү биз сиздерге бүгүн үйрөтөбүз. Бүгүнкү сабакты кафедрабыздын ага окутуучусу Шералиев Койлубай агай өтүп жатат. Мына өзүңүздөр күбө болуп жаткандай, урматтуу студенттер, номер 2 дене тарбия кафедрасынын окутуучу профессорлор жамааты, жаш өзгөчөлүктөрүнө карабай агайларыбыз дене боюн кызытуучу көнүгүүлөрдү, чуркоолорду баштады. Оң капталыбыз менен секирип, скачкообразный бег. Сол капталыбыз менен чуркап атабыз мына. Высокое поднимание бедра, тизелерибизди алдыга көтөрүп чуркайбыз. Жеңил атлетикадагы атайын көнүгүүлөр. Бул көнүгүүлөрдү жасаганда буттарыбыз, белдерибиз, жалпы тулку боюбуз жакшы жибип, разминка кылып, сабактын негизги бөлүгүнө даяр болот. Оң капталыбыз менен крест сызып, крестик марш деп коет. С крестными шагами правым боком, левым боком. Оң бутубуз менен, сол бутубуз менен акырын чуркап, 4 жолудан чуркап, агайлар разминка кылып атышат, чуркап атышат. Мына жалпы чуркагандан кийин, атайын көнүгүүлөр жасагандан мына дем алуу системабызды эс алдыруучу көнүгүүлөрдү жасап, агайлар өздөрүнө келишти. Азыр эми жалпы дене тарбиялык разминкабызды, көнүгүүлөрдү жасоого өтүп жатабыз. Урматтуу студенттер, агайлар моюн булчуңдарыбызды кандай машыгышты үйрөтүп атат. Азыр эми желкен булчуңдарыбызды кандай разминка кылышка өтүштү. Агайлар дене боюбузду ийилчектигин күчөтүүчү көнүгүүлөрдү жасап жатышат. Колубузду бийик көтөрөбүз. Экинчи көнүгүү ийилчектигибизди күчөтүүчү көнүгүүгө өтүп атабыз. Ийилчектигибизди күчөтүүчү көнүгүүлөрдү жасап жатабыз. Оң бутубуз, сол бутубуз жана ортого паркетке колду тийгизүү боюнча. Мына дагы бир көнүгүү, урматтуу студенттер, бел муундарыбызды жибитүүчү көнүгүүлөрдү жасап жатабыз. 4 жолу оң жака, 4 жолу сол жака кылып. Азыр тизе муундарыбызды жибитүүчү көнүгүүлөр жасап атабыз. İçki tarafqa 4 жолу, сырткы тарапка 4 жолу упражненияны жасайбыз көнүгүүнү. Мына караңыздар, урматтуу студенттер, мугалимдер кандай синхронно жасап жатат. Жаш өзгөчөлүктөрүнө карабай, бардыгы бүгүнкү сабакта өтө жакшы катышып жатышат. Азыр секирүүчү көнүгүүлөр, биз разминкабыздын акыркы көнүгүүлөрүнүн бири болуш керек бул. Оң бутубуз менен 4 жолу, сол бутубуз менен 4 жолу. Мына дагы бир секирүүчү көнүгүүлөр. Мына ушуну менен урматтуу студенттер, бүгүнкү биздин кыскача блиц
разминкабыз бүттү. Эми биз үй шартында дене тарбиялык даярдыкты күчөтүүчү көнүгүүлөрдү кантип көргөзөбүз, ошол жака өтөбүз. Урматтуу студенттер, бүгүн биз сиздерге үй шартында өзүнүн дене тарбияны күчөтүү боюнча, дене тарбиялык даярдыкты күчөтүү боюнча резина менен иштешти бүгүн кафедранын окутуучусу Мазитов Руслан агай көргөзүп жатат. Бир кандайдыр бир дубалга иле турган жерге илип, резина менен өзүңүздөрдү ушул бир 3-4 кадам алдыга жылып алып, ушундай тартипте иштесеңиздер болот. Бул желке булчуңдарыңызды күчөтүүгө өтө жакшы жардам берет. Урматтуу студенттер, Руслан агай бизге резина менен кандай иштешти көргөзүп жатат. Бул экинчи көнүгүү дагы биздин желке булчуңдарыбызды, дельтовидные мышцы деп коет орусча, желке булчуңдарыбызды күчөтүүчү көнүгүүлөрдү көргөзүп жатат. Резина менен кандай иштешти, мына кайсыл жерге илген. Азыр биздин спорт залыбыздагы шведтик стенкага илип алып иштегендин тартибин көргөзүп жатат. 5-6 дене тарбиялык даярдыгыңызга жараша чарчаганга чейин жасасаңыздар болот. Урматтуу студенттер, биздин 3-чү көнүгүүбүз резина менен биздин көкүрөк булчуңдарыбызды күчөтүүчү көнүгүүлөргө Тыныбеков Тажидин агай көргөзүп жатат. Ошол эле тартипте дубалга илип алып резинаны, бирок дубалды резинабызды биз күчөтүп, каршылыгын күчөтүп, эки кабаттан кылып кыскартып алганбыз. Буга да көңүл бурсаңыздар болот. Урматтуу студенттер, кийинки көнүгүү биздин көкүрөк булчуңдарыбызды өстүрүүчү, дене тарбиялык даярдыкты өстүрүүчү кийинки көнүгүү Тажибек агай жаткан абалда коврикте көргөзүп жатат. Бул акыбалда дагы эске алыңыздар, резинабызды 4 кабат кылып, 2 кабаттан кылып кыскартылган абалда көнүгүүнү көргөзүп жатат сиздерге. Урматтуу студенттер, биздин кийинки көнүгүүбүз кафедранын окутуучусу Кайырбек уулу Ерлан агай көргөзүп жатат. Кандай акыбалда отурган акыбалыбызда резинаны созууну, бул биздин колдорубузду, денебизди, бел, жалпы базалык дене тарбиялык даярдыкты күчөтөт. Өзүңүздөргө көрүнүп тургандай, резинанын кыскартып кармап жатат агай. Анан 2 кабаттаган, эгерде жумшак резина болсо, сиздер 2 кабаттап ушул каршылыгын күчөтүп жасасаңыздар болот. Дене тарбиялык даярдыкты абдан жакшы акыбалга алып келет. Урматтуу студенттер, биздин кийинки резина менен көнүгүүбүз Зарылбек уулу Нурсултан агай көргөзүп жатат. Бул колубуздун булчуңдарын күчөтүүчү, бицепсти күчөтүүчү көнүгүү. Бул бутуңуз менен резинаны басып аласыз дагы, резинаны штанга менен иштегендей, гантель менен иштегендей, оң колубуз менен, сол колубуз менен алмаштырып жасасак болот. 8-10 өзүңүздүн дене тарбиялык даярдыгыңызга жараша жасасаңыз болот. Мына урматтуу студенттер, азыр сол тарабы менен, сол колу менен көргөзүп жатат агай. Бул жерде резинаны кайсыл сиздин бутуңузга оң келе турган болсо, сизге кандай акыбал, абал сизге удобный боло турган болсо, ошол акыбалда оң бутуңуз менен да, сол бутуңуз менен да резинаны басып алып, андан кийин көнүгүүнү шашпай жасасаңыз болот. Эң көңүл буруучу жерлер көнүгүүнү жасап жатканда, колду чүрүп жатканда колубузду тезинен кое бербестен ошол напряженный абалда түшүрүп чыгарганга аракет жасасак болот. Урматтуу студенттер, азыр биздин резина менен иштегөндөн кийин биздин экинчи сабагыбыздын экинчи бөлүгүндө Жайнак агай менен Элдияр агай сиздерге скакалкада үй шартында кандай машыгат, ошону көргөзүп жатат. Азыр биринчи көнүгүүсү классикалык секирүү. Обычно кандай секиребиз? Ордубуздан туруп, эки бут менен скакалка менен секирүү. Мына экинчи көнүгүү скакалка менен. Азыр эми балдар оң бут менен секирип атышат. Оң бутту чарчаткандан кийин сол бут менен алмаштырсаңыздар болот. Оң бут, сол бут, оң бут, сол бут. Бул жерде 4 жолу оң бутубуз менен, 4 жолу сол бутубуз менен секирсек да болот алмаштырып. Биздин скакалка менен 3-чү көнүгүүбүз, мына көңүл бурсаңыздар, тизелерди көтөрүп, ар бир кадамда тизени көтөрүп, скакалка менен секирип атышат агайлар. Өтө жакшы. Көнүгүүнү жасап, көнсөңүздөр болот.
Урматтуу студенттер, кийинки скакалка менен иштөөнүн кийинки түрү мына буттарыбызды алдыга кылабыз. Көнүгүүнү жасап жатканда тизе муундарыбызды бүкпөйбүз, буттарыбыздын учун алдыга кылабыз. Мына урматтуу студенттер, Элдияр агай скакалка менен секирүү, эки жакка секирип сиздерге көнүгүү көргөзүп жатат. Ошол биз сиздерге скакалка менен секирмечек менен көргөзүүчү классикалык 4-5 көнүгүүнү көргөздүк. Үй шартында сиздер ушуларды жасап, дене тарбиялык даярдыгыңыздарды күчөтүңүздөр. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Биздин WhatsApp'тан ар бир агайларыңыздарга кайтарым байланышка чыгып, видео отчет менен чыгып туруңуздар.